Алғанмын. Мынау арақ берілген тойды харам, арағы жоқ тойды халал деп айтмаңыздар. Харам деген нәрсе арабтың тілінде үйді айтады. Мынау Маккадағы қара ташты көке яқшы білесіз, Байтул Харам дейді. Адам яшайдыған үйді Байтул Харам, ал Мырзабайдың үйінде отырыппыз. Сондықтан бұл харамға ятмайды. Себебі пайғамбарымыз Мұхаммад алейхиссалам: «Я айюхаллазина аману, иннамал хамру вал майсиру вал ансобу вал азламу риджсу мин амали шайтан» деген аятқа бұл хадисті айтты. Ей, айналайындар, күллі мускулун хамрун, күллі хамр харамун деді. Енді күллі мускулун деген сөзі қазақшаға, өзіміздің тілге аударғанда, ей, адамдар, қайсы нәрсе ақылыңнан аздырса, есіңнен тандырса, денеңді босатып жіберсе, сол хамыр деді. Хамыр есе харам. Ал хамыр деген нәрсе деген не дегенде, культура, бұл мәдениетті асқа жатады. Сондықтан біздің тәжік ағайындар базарда не сатылып жатса, әкеп дастарханына қойған. Лекін бұны ішіш мәдени адамның іші, әркім іше алмайды. Ақылыңнан азбасаң, есіңнен танбасаң ғана ішуге болады. Себебі бұл арақ жоқ еді ол кезде. Арақты 1890 жылы Дмитрий Иванович Менделеев деген кісі ойлап тапқан. Сол үшін бұл кәдімгі мұсылмани, қазақи, сахидің дастарханы. Ақылыңнан азбасаң, есіңнен танбасаң, іш, бірақ.